Hıyladık koldan eşteke gelmedi şul. Elim jerim dep ketdim adam. Elim jerim koruyum, yerim jerim karayım. Mektepte жақсы оқып жүрді. 26 sentyabrda 20 yaşa çıkmak. 19 yaşta dedi. Bir ay özümün bana yardım verip küzgü işlerdi kıldık. Çöp jinadık. Özü kızıqısı var ele zastavada işleyip degen. On 15 günü Kocagar degen blokpostga özüm aparıp koydum. Barsam o yerde bir serjant 4 joker var eken. Men balamмен 6 oldular. 19'da biz уже дембел кетебиз деп аткан. Абалдарчы. Мен барып көрдüm, кең чай ичиң dedi. 19'unda biz кетебиz уже айлыбызга. 19 болбой 16'сы өтүп кетти да баары. Бирөөсү да тирик калган жок алардын. Ошо бир блокпостто баарын атып салган. Bir kvartira verdi Bişkekten. Ayalım var açıkçının dokumentlerini alıp geldi. Жақсы эми, ушунчалык неме кылып турат эми, бирок балдарыбыз өтүп кеткени өкүнүчтүү болду да. Allahu ahad, Allahu samad, ve lem yalid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuwan ahad. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Жетекшілік бізді көңілімізді көтеріп, материалдық, моралдық жардам беріп атты. Миллиондап ақшалар беріп кетті бардығызға. Қаза тапқан аялдардың, күйеулердің аялдарына беріп кетті. Ушул мезгилде фермада мен жолдошум түптөп, фермабыз аябай жакшылоо коюп аткан. Анан Biz kreditmen çıkat elek, 9 milyon kreditти joydu. Andan keyin da bizge 30 milyon akça verildi. Эми акча келди, бар жок болду. Биздин күткөн жерибиз бизге мына азыркы күйөөм жасап өзүбүз жасаган, колубуз менен жасаган фермага баралы десек, ал жерге бир аз кооптуу учурда, мезгилде кооптуу. Бизди базар күтүп турат. Мүмкүн болсо бизге эми Аксайда болуп өткөн 16-17 сентябрда болгон каргашалуу окуяда менин бир тууган иним баласы менен өтүп кетти. Бир тууган иним баатырларча мектептен кароолу эле, качпайт эле. Дайым согушташы солдаттарга баш көз болуп, командир катары солдаттарга жол көрсөтөт эле. Баатырларча курман болду. Onu издеп, мана баласы тажиктердин бүтериге тушуп болуп, атасын издеп келип, ол курман болду. Bir үйден 2 жан өтүп кетип атат. Ол үйдө битте жалгыз апасы калды. Şu өлгөн балам, мен инимдин жубайы калды. Aksay ayındагы мектепте 103 kişi kaza болгон, анан кийин каза болгон болуп, bir үйдө 2 kişi жоголгон өтө оор маселени чечип, биздин мамлекет жетекчилери biz Batkent'de canlı 3 bölümlü bölüp verdik. Mamleket ötü tez arada ıkçam türlü işlep жатат. Bugün oşo bölümlerge jogotkon bölümlerge, жакын jogotkon bölümlerge ötü ıkçam жардам берүүбүз biz hareket etip жатабыз.